аллах таала алам затын жаратты жана аламдағы бүт заттарды бөлді, жандуусу да жандуусу да ал зат қойған тагдыр менен жашоого кадам таштады адын ішіндегі ең ұлы мақылығы адам заты болды, жана ұшыл күнді адам затына беріп тұрған жашоосу үшін пендесаға сага шүгүр айтады. жана ұшыл жашоодо жол көрсөткөн көсөмдөрдү жөнөттү пайгамбарларды жөнөттү алардын ичиндеги эң акыркысы жана эң сүйүктүүсү биздин пайгамбарыбыз болду ага биз салааттар айтабыз андан соң эл журт аманбы ассаламу алейкум кыргызстан туугандар кандай аман эсенсиздерби эл журт тынчпы бала бакыра эшик элик тынчпы оору сыркоодон алыссыздарбы аллах таала баардыгыңыздардын тілегіңіздерді кабыл қылсын мүдөңүздөрдү орындатсын жана ушу біздің дуаларымызды кабыл қылып, ұшыл жашоону барчылықта, бардарлықта, берекелі жашоодо жашообузду насип этсин бүгін да сиздер мен мыктыбек арстанбек Жетінші каналдың сунушу анын жетекшісі алтынбек жумаевдин демилгеси өзіңден башта антикризис долбоорунда ишибизди баштадык альхамдулилля бүгүн да түз эфирдебиз деп айттык күнгө дүйшөмбү бишкек убактысы боюнча саат он бирден аш баш дегенче өтіп мүнөт өтүп кетиптир эч нерсе эмес ошентип атып бүгүнкү берилген убакыт дагы зымыраган кетет кудай жана биз аны үзүрлүү жана пайдалуу колдонуп калыш үчүн байланышта туралы Бізде whatsapp әнабіз, номерибиз нол тогуз жүз токсон тогуз коду тогуз жүз токсон үч үч жүз эки номери экранга да берет кудай буюрса жана бизге суроолорду берсеңиздер колубуздан жетишинче колубуздан келишинче акылыбыздын жетишинче парасатыбыз мүмкүнчүлүк беришинче жооп бергенге аракет кылабыз жооп бере албаган суроолорду жообун таап келип айтып беребиз кудай буюрса жана эң негизгиси бул долбоордун бара турган заттык жери Біз мына ұшындай опалы учурда чоғы бололу деген ошол өз. Чоғы бололу қандай суроолор болса, қандай ой болса, болсо ортого тұштайлы. жана үшіл, демілген алған жетінші кен каналга мен аябай разылық білдірем. Елі журттун азыр көптір суроосу болса, ошого жооп беребиз жана биздин біз, негизиөзү алып чыгуудагы негізгі мындай бир бир гана азыркы кризиске биз мынтип кетип атып эле чукурга түшкөнөй түшүп кеткен жокпуз да буга то илгертен кележаткан кээ бир биздин сапаттарыбыздын ролу чоң болду биздин ден соолукка кылган мамилебиз жашообуздун сапатына кылган мамилебиз коомубузга кылган мамилебиз аста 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 чогулуп отуруп болор болбос эле бир вирус келсе ушуга биз төп этип чалынып түштүк да ошондуктан кайрадан биз фундаменталдык өзгөрүү акырын акырын өзүбүздөн баштап кайрадан мындан да чоң оопаттар келиши мүмкүн кудай сактасын жана аларга азыртан даярдык кылышты сунуш кылып атабыз ушу даярданып өзүбүздү оңдоп жашообузду эптеп заман нугуна цивилизацияга ыктап жашайлы дедик кризис деген эмне өзү затында затында бул тик бурулуш күтүлбөгөн учурда бир тик бурулуш болду да заман өзү негизи бул биз кризис бул кокусунан болгон жок бизди жашоо кырдаал ондогон жылдар ескертіп келді, эскертип келди жақында кризис болот жақында кризис болот эсиңерде бар болсо 2008 миң жылдары ә, батышта америкада экономикалык жана кри, э, финансылык кризис экөө бир келип калды бирок биз аны тоготкон жокпуз эми биз ансыз деле кризисте отурабыз каягына бармак элек деп тамашалап койдук чындыгында анда бизге жете элек болчу биз советтик бухгалтериядан чыга элек эл болгондуктан советтик бухгалтерия менен жүргөндүктөн дагы эле биздин акча эсеп кысап ишкердик системабыз чоң глобалдык масштабтағы бизнеске кире элек болгондуктан бизге ал экономикалык жана финансылык кризис анчайн деле таасир берген жоқ бирок андан бері он жылдан ашты жана мамлекеттик система биздин бухгалтерия системабыз финансы экономика системабыз каалайбызбы каалабайбызбы цивилизациянын куйругуна кіне илешип қалған екен бирок биз муну түшүнбөппүз дагы эле айлыкчылык менен жүрө бериптирбиз мамлекет айлык керек деп өзүбүздүн эгемендүүлүккө чыкканыбызды унутуп калыптырбыз эгемендүүлүк мына бар ғой өз тагдырың қолыңда деген эгемендүүлүк эмнеге эмнеден эгемендүүлүккө чыктык мына ойланып көрүңүздөр эмнеден эгемендүүлүккө чыктык бізді бір басқа мамлекет басып алды беле жок біз эгемендүүлүккө мамлекеттин өзінен шықтық мамлекет советтік мамлекет бізді мына ушундай құлдық чеңгэлинде кармап тұрған айлык бардығына баардыгына кулдук чеңгэлинде кармап турган бүт бардыгына айлык төлөчү эч өз алдынча иш кыла алчу емес мүмкүнчүлүк жоқ болчу Егер өз алдынча ишкердик қылса, аны спекулянт чайкоочу деп камайт эле Өлім жазасынан чейин барат эле ошо ишкердигинин абаратына жараша бүгүнкү тил айтқанда айтканда кийин мына мамлекет жойылды. кул ээлеген мамлекет жойылды. Ордына егемен система келді. Демократиялық бір система келді. эле егеменсіңер деді Елді айтты эми өзүңөрдүн мүмкүнчүлүгүңөрдү өзүңөргө иштеткиле деди силерге эч ким айлык бербейт айлыкты биз мамлекетте іштегендерге гана беребиз элди тейлеген институттарга гана беребиз қалғаны өзүңдү өзің бак елге өзің иш бер деді ар бир адамга айтты сен ишкердик кыл жана элге иш бер деди мына ушул мүмкүнчүлүктү бергени эгемендүүлүк болду бизге ушундай доор келди бирок тилекке каршы биз түшүнбөдүк эч ким түшүндүрбөсө керек жана дагы айлык бериш керек деп жүрдүк айлык бербесе кеттим мен деп мигрант болуп чыгып кеттик аяка барып деле бирөөгө айлыкка мамлекетке айлыкка кирген жокпуз аяка барып деле ушу ишкерлерге кирдик менчик ашканада иштейбиз менчик ресторанда иштейбиз менчик дүкөндө иштейбиз менчик курулушту курабыз а ошону биякта деле кылсак болбойт беле вот маселе ушунда эмнеге мына ушул сенектиктен ушул маңыроолуктан ойгонгон жокпуз муну моюнга алыш керек анан барып барып туруп ушинтип дүйнйөлүк бурулуш болду да санарип заманы кирип атат санарип заманы бул бүт дүнүйөнүн эсеп кысабын бүт дүнүйөнүн жашоо образын өзгөртө баштады биз тилекке каршы санарипти дагы эле түшүнө элекпиз жана дүнүө ага ыкташ керек болду ыктап аткан учурда албетте ким ага батыраак ыкташып батыраак аны түшүнүп алдына өтүп кетсе ал аман калат мындайча айтканда ким маңыроо дагы эле уктап жата берсе ал тилекке каршы кыйналып калат мынаңү трактор келгенде Бүткіл адам затының қылымдар бойы іштетіп келген агро агро тәжірибасы заматта жарабай қалды. башында трактор келген елдім барды, қабыл алған емес тракторды. Бұл бір темір екен, экен май май куюп тиги ата бабабыздан калган соко жарайт дегендер да болгон да ну алар деле бір он жылға жетип жетпей соко эч нерсеге жарабай қалды. қайра адам заты сокого өтпейді. бүттү соконун доору бүттү трактор бүт адам затының жерге болған мамилесин өзгөртүп салды Заводтар ачылды фабрикалар оқу жайлар тейлөө урук отургузуу система бүт өзгөрдү трактордан кейін ошондой эле чөнтөк телефон чыкты бул да жашоону бүт өзгөртүп салды такыр өзгөрттү телевидениеге болгон мамилени массалык маалымат каражаттарына болгон мамилени ушуга карап азыр бүтүндөй бир институттар ачыла баштады биз силер телефондон иштегенди үйрөтөбүз биз силер соц желеге үйрөтөбүз койчу эми кайрадан баягындай диск телефонго өтүү жок артка кетүү жок өтпөйт ал телефондорду чыгарган заводдор эбак башка профилге өтүп кетти мына кризис, кризис бұрылыш. Адам заты технологиялық. Ағымда бір бұрылыш жасады ким алдында кетип кем ким артта калды маселе ушунда биз да маңырап ушинтип отура берсек кыйналып калат экенбиз ошондуктан өзгөрүш керек экен туугандар мына ушул өзгөрүү долбоорун биз өзүңдөн башта деп атадык өзүбүздү ақырын акырын ойготойлу мамлекет кылыш керек муну бул кылып бериш керек эле бул кылыш керек бул советтер союзундагы сөздөр туугандар каяктан бизге келип калды мен билбейм муну кантип келди мен билбейм мамлекеттин кылып бере турган иши бар коомдун да кыла турган иши бар ар бир адамдын да кыла турган иши бар и мына ошол үч нерсенин ичинде мамлекет коом жана жеке адам кыла турган иштердин ичинде эң маанилүүсү жеке адамдын кыла турган иши биздин жашап аткан системабыз ушул сен өзгөрүшүң керек сен өзгөрүшүң керек мына азыр коом ойгоно баштады элдер бири бирине жардам бере баштады элдер колунан келет экен да адамдар уюштурса болот экен өзүн өзгөртсө болот экен оңдосо болот экен да бир кезде биз айттык элек мына мигранттар бизди багып атат деп эмне үчүн мигранттар бизди багып атты себеби биз иштебегенибиз үчүн биз айлык сурап отура бергенибиз үчүн алар көйнөгүн чечпей жатып иштеген акчаларын бизге жөнөтүп атты а ә, өзүбүз иштесекболт болот экен го азыр мына бир нерсе кылып жасап атабыз го өзүбүз кыйын бирок жасап атабыз эмне үчүн кыйын себеби буга чейин биз уктап отурганбыз кылган эмеспиз эч нерсе маңрап жатканбыз митингти гана билебиз президент айлаганды гана билебиз жамандаганды билебиз өзүбүздүн бийлигибизди өзүбүздүн парламентибизди өзүбүз шайлаганбыз акчасын алып алып шайлаганбыз анан жамандап отурабыз анан баш тартабыз мен шайлаган эмесмин иштесек болот экен го мына азыр балдар чыкты кыздар чыкты чогултуп атат элден аяка уюштуруп атат бияка уюштуруп кеңештерин берип атат эй мен ойлоп атам мынагу биздин элдей бат уюшкан эл жок окшойт деп калдым мен эми ем арасында ээн баштар да бар албетте ну маселе эмнеде мамлекет коом жана жеке инсан жеке атуул кыла турган иштердин ичиндеги ін эң орундуусу эң маанилүүсү жеке адам атуул кыла турган иштер мына ушул иштер кылынбаса коомдогу иштер кылынбайт мамлекеттеги иштер да кылынбайт ошондуктан бул долбоор өзүңдөн башта деп аталат жана биз биринчи эле бисмилла дегене темабыз ушул жеке инсанды жеке инсандын өзүндөгү мүмкүнчүлүктөрдү иштетүүгө зор таасирин берген каршылыктардын бири бул жалкоолук оорусу жөнүндөсүйлөштү баштаганбыз анткени бул биздин улуттук менталитетке да кирип калыптыр да эмнени айтпай биз жалкообуз да Ә, біз жалкообуз деген сөз биздин бір бир уругубузга чейин қалып калыптыр жалкоолук эмне экендигин түшінбей тұрып. изилдеп көрсек, жалқолық бұл мүнөз эмес экен бұл сапат эмес экен Бұл бір қасиет да эмес экен адат да эмес экен бұл оору экен биз айттық, ә, айттык бұл бұл бул мн окшогон коронавируска кім душар болды? Иммунитеті начар адамдар душар болды. Бір жеринде орып жүрген орусу бар адамдар шыға чалдықты. коронавирус келдіре ошол жерге тиді. Орған жерді алды а біз дары ичип жүрө біз дары адатта бардығылы дары дары болу боло Бұл болгону ооруну дене сезбей қалышы мүмкін локализовать этип койу дене сезбей калды биз анда даарыландык деп жүрө бергенбиз вирус келди да ошол жерди бизге көрсөттү мо жериң дарыланган эмес деп туруп ошол ооруган талуу жерден кармады биз күтпөгөн жерибизден карматтык жалкоолукта так мына ушундай эрктин оорусу болот эрк каердедир бирил илдетке мындай ә, кириптер боло турган алсыз болсо ошол эркти келтирип жалкоолук кармайт эрк дайым күчүндө туруш үчүн дене иммунитеті күшті боло тұрғандай эле эрк та күшті болу үшін, адамдан көп нерселер талап кылынат Ошаның бири қуат. Біз айттык егер кубатың жоқ болса, эркиң алсыз болады. демек сөзсіз жалкоолук ооруусуна чалдығасын. жалкоолук менен оорубаган адам болбойт грипп менен оорубаган адамдай эле жалкоолук менен оорубаган адам болбойт эйнштейн да ооруган өз айтады, көп адамдар ооруган жалкоолук мене. менен биз да ооруп турабыз биз да ооруп турабыз маселе батыраак жалкоолуктан айыгып кетүү кийинки келеаткан ушундай жалкоолук толкунуна алдырбоо грипп бизге кандайдыр бир сезондор менен келсе жалкоолук деле мына ушундай маалыматтык сезондор менен келип турат адамдарга кайсыдыр бир маалыматтык бир технология чыкты кандайдыр бир кинолор чыкты бир сериалдар чыкты же дагы бир нерселер чыкты ушундан адамдар өздөрү байкабаган абалда байкабаган абалда кичине эле бір ұйқы ұйқысырап кеткен болса жалқаулық рас кармайт эрктен рас кармайт ошол учурда қуаты бар адам болса чыгып кетет қуаты жоқ жүрген адам болса жалқаулыққа қалып калат жаңа кээ бирлер ушул жалкоолук менен ушунчалык олуттуу боолуп калат уйкуга кирип кетет экен уйку жашоосуна кирип кетет экен күндүр түндүр уйкуда жалкоолуктун дагы бир илдет бар андан айырмасы бар ал жөнүндө да алдыда сөз кылабыз создуктуруу деген бир оору бар бир ишти создуктура берет кылыш керек дейт бирок создуктура берет да бул прокрастинация бул да аябай чоң мындай кесепеттүү илдеттердин бири эрктин илдеттердин бири ал жөнүндө балким келечекте сөз кылабыз азыр эми биз өткөндө сиздерден суранганбыз жалкоолуктан арылуу үчүн кубат керек дегенбиз бул кубатты кайдан алабыз ушул жөнүндө ар түрдүү ойлор сунуштар келип мен азыр ошолорду уруксаат берсеңиздер барактап өтөйүн э кимдир бирөө мейз жейш керек деди кимдир айтты бал жейш керек деди кимдир ерте менен ерте туруш керек деді и бүт бардығы туура дагы бүгүн ушул теманы жалкоолук темасын бир жумага созобуз бир жума жалкоолукту изилдейбиз туугандар эмнеге бул биз үчүн өтө олуттуу маселе мен бир эл е бир эле күнү алып чыгайлы десем көрсө өтө олуттуу жана муну аягына чейин талкуулашыбыз керек демек жалкоолуктан арылу үшін қуат керек Қуатты каяктан алабыз дагы кімде кандай жауап бар кана ортого таштаңыздар ага чейин мен силерден түшкөн суроолорго жооп берейин мен дайым ойланып жүре берем ой басып калды кантип жок кылсам болот ойлонуп башым ооруй берет маселе эмнени ойлонот айтайынбы эмнеге адамды ой басат т самолет учак эгер бир аварияга учураса же болбосом учак учуп кетип аткан кезде бир типтүү мындай айтканда абалга келип калса мындай туруктуу абалга келип калса учкучтар автопилотко коет да бир аз эс алып алат самолет өзінің өзі башқарып кете берет автопилотда Жоу болбосо самолетті бір авариялық-авал болса, автопилот қойса, самолет өзүн өзү бир нерсе автопилот деп коет өзү учуп жүрө өзі өзү система Адамдың да мына ушундай автопилот учуру бар мээсинин автопилотты учуру бар екен. Бұл қачан келет Қачан тақыр қуат түшүп кеткенде адам эрки мээсине да буйрук бере албай калат э монуну ойлонолучу кел азыр моногу маселени чечеличи моногуга бир жооп табалычы деп көнбөсө мээсине буйрутма берип көнбөсө биринчиси экинчиси өтө кубаты начар болсо мээ берген тапшырманы аткара албай өзү автопилотто автопилотто гана маалыматтарды чагылдырып жүрө берет мына ошол ой басты деген ушул а өзү негизи адам жыйырма төрт саат ойланған макулук жыйырма төрт саат ойланады ойлонуу процесі бұл екі өңүтө жүреді аң сезімде жана аның түпкүрүндө аң сезім уктаган кезде бәлкім аң сезимдин иши біраз басаңдайды басаңдайт аның анын түпкүрү ұқтайсыз уктайсызбы комада болосузбу қандай бал болбосун подсознание иштей береді бұл аябай чоң мейкиндик укмуш операциялар жүретілген тургөн мейкиндик аң сезімнің түпкүрүндөгү процесті аң сезім күчү жетпейт аны адам ушундай ә, түзүлгөн аң сезімдің түпкүрүндөгү іштерді тәртіптеген адам жашоосун тәртіптейді анын тартиптештин жолдары бар біз тренингтерде дайым ушуну үйретіп келеміз енді мәселе неде мына ушул аң сезім менен аң сезімнің ортасындағы байланыс интуиция менен жүрөт жана ушуга эрк керек ушул интуицияны қармағанға аға анализ қылғанға аға дагы бір буйрутмаларды бергенге эрк керек мына ушул эрк қуат начар болсо алы жетпейт да автопилотто еш кете берет мына ой басты деген ушул эгер кимдир бирөө ұшы биз айтып аткан сөздөргө башка далили болсо биз аны да даярбыз <coughs> <coughs> шарият жолу менен берген ажы алымдарыбыз сиздердин айткан акылыңыздардан көп қуат алабыз акылыңыздардан көп қуат алабыз сиздерди кыргызга берген аллага шүгүр оорубагыла чоң рахмат рахмат уйку басуу бул да жалкоолукпу чынын айтсам уйкудан аябай тажадым дейт өткөндө даг ушундай жооп бергенбиз өзү көп адамдарда ушул илдет бар экен ооба бул жалкоолуктун эң түпкү көрүнүштөрүнүн бири дене ушу кандай десем уйкудан башкага алы жетпей калат да уйкуга муктаж болуп калат же болбосо дене денени биз өзүбүз көндүрүп коебуз уктагангаукта уйку биздин жашоо режимибиз екен деп аң сезим ушуну кабылдап да калат ушул уйку режимин кабылдап да калат ошондуктан адам уйкуга кирип кетет Арваңыз уйкудан кантип мен дагы арыламын эң мыкты суроо жооп болды, аллах разы болсын. уйкудан арылуунун жолдорун ар кимдики ар кандай туугандар ну негизгиси жашоодо бир болуш керек жашоодо бир мақсат болсо адам убактысын ошол мақсатқа жұмшай баштайды. Мақсат мәселесінде мен бир канча жылдан бері ошо мәселенің үстінде баш қатырып келем жашоодо мақсат қандай болуш керек кантип адам максат коет кантип максаттарды тартиптейт мақсат дегенибиз эмне мүдөө менен кандай айырмасы бар ушунун үстінде іштеп келеміз. мен тээ университеттерде сабақ беріп жүрген кезден бастап биринчи эле сабактар ушу максат боюнча студенттерге жашоодо мақсатың не мақсат Неге бұл оқу жайға кірдің? и ошого жараша ал студенттин билим алуусу тартиптелет мен бир нерсени түшүндүм биз жалпы коомдук уйкуга кирип кеткенибиздин бирден бир кесепети же болбосо белгиси көпчүлүктүн максаты жок экен ишенесиңерби көпчүлүктүн жашоодо максаты жок экен мондай жалпы сөздөр бар да коммунизмди куруу кыргызстанды көтөрүү же болбосо экономикабызды көтөрүү керек же болбосо андан жакыныраак келсек ата энемди бактылуу кылуу уят кылбоо дегендей жалпы сөздөр бирок конкретно конкретно үч айдан кийин эмне максат бар жок бир жылга кандай максаттарың бар жок кээ бир жаштарда жанагындай азыркы тренинг китептерин окуп алган жаштарда максатка болгон бир аз түшүнүк бар да алар бир нерселерди жаза баштады бирок ал максаттар да реалдуу эмес реалдуу эмес дегени қандай бір мақсатты қояды бірақ кылып аткан иши ал максатка алып барбайт аны жазып қойған а өзі басқа иш алек бір сөз айтқанда мақсат мәселесі бізде бизде аябай проблема болуп калыптыр максатыбыз жок жашап тұрмыз болса да ал мақсат емес біз мақсат деп ойлоп алган бир нерсе ошондан улам мақсат мақсат актуалдуу болбосо бул да мээнин өзгөчөлүгү эгер мақсат актуалдуу болбосо адам уйкуга кетеді Ассаламу алейкум шабашка қылса болобу дейді. монагу суроо мага аябай көп түшө тұрған болды акыркы кезде мен билбедим бұл жигит же кызбы эмнеден улам бул суроону берет мен билбейм бірақ жауап берип коюшка туура келет шабашка деп бұл советтер союзунда аябай кенен тараған бір қуылыш бар болчу емнеге советтер сайызы бұл кулдардын өлкөсү чындыгында раб рабочая сила работа ошо котормосу кул адамдар мамлекеттин бакубаттуулугу үчүн баардыгы бирдей иштейт жана мамлекет баардыгына бирдей мамиле кылат бүгүнкү демократик капиталисттик системада да ушуну убада кылган саясатчылар аябай көп артка кайтуу жок бирок муну унутпаш керек мынбу социализация өзгөчө режимдик социализация 70 жылдай бізге өкүм сүрттү бүт елді кулдук психологияға алып келді, жокчулук психологиясын калыптанды тилекке қарашы бүгін бүгүнкүгө чейин ошондон кутула элек элбиз отырған тилеп отурганы мына ушундай мына ушул айлыкчылыкта караңыздар айлыкчылык эмне бул бул бир адам өзүнө эң продуктивдүү убактысын бирөөгө бир ыңгайлуу акчага сатып ийет убактысын мүмкүнчүлүктөрүн эмес жөндөмдөрүн эмес убактысын сатат иш ээсине барып туруп менин колуман мыноу келет моуну кылбаймынбы десе эй аныңды ұрғаным жоқ мынауны қыласың деп иш ээси берет кулга жана ушуга айлык берет аллах таала бир сутканы үчкө бөлүп атат экиге бөлүп атат күндүз жана түн күндүздү биз силерге айлық табышыңар үшін маяна табышыңар үшін то есть ырыскы табууңар үчүн бөлдүк түндү эс алууңар үчүн дедик мунун физикалык жагы мисалы үчүн биринчи сегиз сааты айлыкчыныкы айлык айлыкка иштегенге кетсе экинчи сегиз сааты ошол айлыкка бара турган күчтү тейлегенге кетет кир жуат тамак жасайт үйүн карайт дегендей а калган сегиз саатын уктайт мына ушул бир сутка айлыктан башка иш кылууга мүмкүндүк бербейт себеби ә, эртең ә, ә, менен кайра ишке барыш керек барбаса иштер айдалып кетет бул ал өзүнүн ишкердиги эмес мына ушул абалда кээ бир адамдар өзүнүн жөндөмдөрүн сата баштайт левый кылып сата баштайт өзүнүн жөндөмдөрүн жумуштан тышкары болобу жумуш учурунда болобу мына шабашка деп койчу советтер союзунда Егер түшүнбөгөн болсоңуздар балким балким советтер союзунда жашабаган жаштардан го эгерде түшүнбөсө мына ошул бул кулдук системада гана кулдук системада гана боло турган кубулуш андан тышкары мамлекеттик ишкерлер да мамлекетте иштеген да шабашка кылышы мүмкүн мамлекеттик ишкерлерда ша шабашка кылышы мүмкін. эмнеге ал айлык алып атат да керек ал ушул учурда барат да өзүнүн жөндөмүн башка бирөөгө мен менин колуман мына нерсе келет мынча төлесең мен ушуну қылып берем мен оны таап берем мен оны жасап берем деп кылат балким ишкерликте дагы жалданмаларда не только мамлекеттик жалданма айлыкка іштегендердің көбүндө ошо үші шабашка ушундой болот эркин адамдарда шабашка болбойт эркин адамдарда шабашка болбойт мунун саясий дагы бір талаада бір көрүнүшү бар кайсыдыр бир партияга иштегендер болот да кайсыдыр бир партияга иштегендер болот ал партиядан акча алат анын лидерин артынан итке окшоп ээрчип аны таламын талашымыш болып үрүп жүре берет көрүнгөнү менен үрүшүп айтышып бирок бир кезде карасаң дагы башка партияга чуркап аткан болот билдирбей көмүскөдө бұл да шабашка дейт койчу бул келишимден тышкаркы кылынган ишти шабашка дейт Бұны орду ушул мыно ишкердикте эми ишкер ээлеринде эркин адамдарда шабашканын мааниси жок ушундай илгери бир телевиденияда иштеп жүргөн кезде көрбөгөндүн көргөнү урусун деп кээ бир жаңы келгендер дароо бийликке отырып калса башкы редактор же бир нерсе болуп калса дароо бирөөнү чыкыра коюп мен сенден интервью алам мынча төлөп бересиң деп ошентип колго түшкөндөр да болгон ичтен айдалгандар да болгон мына ушундай эгер түшүндүрө алган болсом мен шабашканы ушундай деп билемассалому алейкум Пайғамбарымызға қошып чубак ажыбызга салават айтсак болобу дейт аиша деген телекөрүүчүбүз салават мен билгенден пайғамбарымыз саллаллаһу алейхим саламдын өзүнө гана айтыла турган дуба пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам айтып мага салават айтыңыздар мен жооп кайтарам деп атат аллахка гана маалым болгон табиятта ар бир салаатка пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ссалам жооп берет салаватты изилдеш бұл өзінші бір чоң өңүт ілім аға мен адыр бекер убактыңыздарды албайм ұстаздарға қайрылыңыздар, алар түшүндүрүп берет ал чоға чубак ажыкебизге айтыла тұрған нерсе бұл салават емес. Аға біз Құран дуа дуа қылауыз. Құрандың соғын багыштайбыз жана ал балким да бағыштасақ болот тур аалымдарыбыздан сурайлы у мен анык билген нерсе бул куран окуу куран окуу жана анын сообун багыштоо дуба кылуу ал Намаздарымызда, нафил намаздарымыздан бағыштасақ болот ал кишиге ал кишинин орықна. соопторун бағыштап турсак болот ошондой эле ата энелерибизге тааныштарыбызга дегендей чубак ажыкебиздин алхамдулиллах артында көптөгөн шакирттер калды азыр мына куран хатымдарды жасап атат шакирттердин баары аллах разы болсын. ошо ал кишинин жазган китептери бар Қылған жакшылык иштери бар ошолордун сооптору бүт бар тұрады. Бірақ салават бул пайгамбарга гана биздин ғына гана болған болгон бир өзгөчөлүк башка пайгамбарларга да салават айтылады ал өздөрүнчө мисалы үчүн иса алейхиссалам, периштелерге айтылады, жибрил алейхиссалам деп айтылады. Бірақ саллалаху алейхи вассалям деген салават же болбосо аллахумасоли деп көп салаваттар бар бул биздин ошо акыркы пайгамбарыбызга мүнөздүү болгон дуа кубат алыш үчүн куранды көп окуш керек дейт ооба куранда кубат бар чындыгында куранда кубат бар бирок дагы буга кошулуп кала турган нерселер өзү караңыздар куранды эмне үчүн окуш керек жана куран кандай учурда кубат берет куранды түшүнсөк биринчиден аябай зор күч берет аны түшүнүш үчүн да мээге кубат керек маселе ушунда курандын берген кубаты бир аз башкачараак кубат ал албуут кубаттардан ал, ал мотивациялык кубаттардан мына мотивация деген жашоого максат бере турган кубаттардан да бирок аны түшүнүш үчүн бизге физикалык кубат керек муну каяктан алабыз азыр бизге рекламанын учуру келип калыптыр туугандар анда уруксат берсеңиздер рекламалык паузадан кийин кайра жолугушабыз иншалла ар бирибиздин жеке тандоосу бар бирибиз чалууну көбүрөөк каалайбыз бирибиз интернет колдонууну ал эми бирибизге бардыгы керек билайндын жаңы бирге тарифтери менен ар ким жеке өзүнө ылайык келген нерсени тандай алат бирге жалпы үй бүлө үчүн тарифтеркурулушта эмнелер болуп жатканыңардан кабарыңар барбы ата алар біз жарата албаған мүмкүнчүлүктү жаратууда алардын кандай айырмачылыктары бар екен. тогуз кабаттуу комплекс видео коопсуздук системасы каралган қылдамды тағы интернет заманбап электрондық клиф, мектеп балабақша, жеке жеке қана курулат жер астында автоунаалар үчүн эки қабат автопаркинг 3 кабаттуу эң чоң баардык шарттары бар соода борбору шаарыбыздын тақ борборунда жайгашкан жайғашқан Бұның бары абад резиденте алардын артында ким тұрады? эмаком холдинг эмаком холдинг сапаттуу құрылыс. ишенимдүү үй саламатсызбы эмаком холдинг байланышта квартира сатып алсам болобу үй бүлөлүк медицина борборунда жарандар электрондық кезек қауыл алынады электрондук кезекке туруу үчүн биринчи уюлдук телефон аркылуу экинчи телефон аркылуу үчүнчү регистратура аркылуу registratura.med.kg сайтына кирүү андан соң паспорттогу пинди терүү телефон номерин киргизүү дарыгерди тандоо дарыгерге бара турган күнүн жана убактысын белгилөө жазылуу Саламу алейкум Түзі эфирде 7-ші каналда өзіңді башта нти долбору, мен мыктыбек арыстанбек биз көрсөтүүбүздү улантабыз биз суроолорго жооп берип жатканбыз жана сілерге да суроо бердік. жалкоолукту жеңиш үшін бір жолы бұл физикалық қуатты көтөрүү керек физикалық қуатты каяктан алабыз деген суроону бердік. Бүгін буга жооп беребиз иншаллах бирок ассалому алейкум жаш балдардын так сүйлөш үчүн кандай дуба окуш керек дейт мен азыр эсимде жок кандай дуба окуш керектиги бирок так сүйлөштүк үчүн биринчиси эң эле ата энеден талап кылынган нерсе балдар менен өзүбүз так сүйлөшүшүбүз керек так сүйлөшүшүбүз керек өзүбүз сүйүмүсү эркелетип аны муну пише пяча пиши пушу деген сөздөр албетте баланын сүйлөө байлыгын сөз байлыгын көбөйтө бербейт балдарга көп китеп окуп берүү керек алар сөз маалымат алып турган кези сөз байлыгын өстүрүп аткан кези ушул кезде аябай көп сөздөрдү угушу керек жана маанилерин да түшүнүш керек Муну кагаз десек муну ак десек мындай түс деп ушу жашына жараша беш жашка чейинки дүйнөдөгү эң керектүү болгон маалыматтарды 5 жашка чейин алат түшүнүктөрдүн көбү дагы 5 жашка чейин калыптанат дешет педагогтор демек балдар менен көп сүйлөшүү керек өзгөчө энелер бала менен иштеши керек тилекке каршы кээ бир энелер балдар менен иштебейт балдар бакчасына берип коет же болбосо билбейм бир жактарга тыштап өздөрү ишке чыгып кетет тилекке каршы мына ушул учурда бала үчүн эң керек болгон учурда ата эне аны таштап койгондугу туура эмес эне иштеши керек ата мына ушул баланын эне менен иштеш үчүн кара жанын карчууруп тамак келет мына ушул негизги эме эгер ошого да карабай баланын тили бир аз туура эмес чыгып аткан болсо демек логопедке кайрылыш керек мен мына тилимдеги дефекти бала кезде болған травмадан бала кезде бір травмадан болған дефект Телеке каршы ал кезде логопед емес емес. түшүнүгүбү да жоқ болды. мен e, тақырын ушундай бұлдырықтап, нашар сөйлеген адам елем. Өзімді үстімде өзім кейін іштеп жүріп, тілімді жетер шегіне чейин оңдогонум ушул болды. у мен айтайын дегенім тілді оңдосо болады. Болады азыр құдайға шүгүр аябай көп адистиктер бар мүмкүнчүлүктөр бар логопедке алып барыңыздар саламатсызбы сіз менен түш бойынша бетме бет, -бет сүйлөшсөм болады болады әлбетте түш аябай адамдын ойлануысының өте көркөм образдар менен тұрған өте мындай ребустук түйі бар бір керемет құбылыс бірақ түшке жетеленіп алу емес түшкө жетеленип алуу туура Артық артык болсын болсун дегенди кеңири түшүндүрүп берсеңиз Қайрылу деген бул жерде мес жазылып тұр. Қайрылу. Қайрылу. хайр деген сөз бар араб тілінде жақшылық деген хайрун нәр. болбосо көп күндерден артық. хайрун нәуін. Жолсо намазда ушул азанда эртең мененки багымдатта келет ас саату хайрун наум деп чакырат багымдатта азанга кошула турган сөз намаз уйкуга караганда жакшы деп атат Хайр, кайырлуу мына ошондой кыргызчага кайр болуп өттү кайыр садага деген сөз бар бул жакшы садага арты кайрылуу болсун дегени арты эми жакшылык болсун деген сөз Мунун кайр деген сөздү түшүнбөсөк жакшы деген сөз менен деле алмаштырсак болот арты жакшылык болсун эми эми ем артында тойлор болсун эми да ушул үйлордө тойлор болсун кайыр жакшылыктар болсун деп кош кайыр деген сөз бар жакшы жакшы кош демек кайыр деген сөз жакшы ойду кантип дайым башкарып контроль кармап турса болот сиз айткандай кризис болгондо ойго контроль жасоо бузулуп кетип жатат токтобуу дейт ооба бул чоң түйшүк эмоцияны кармоо чоң түйшүк бул түйшүктү колго киргизген адам өтө кубаттуу адам болуп эсептелет мына орусча могущественный дейт да орусча айтайын ушул түшүнүктү кто может победить другого человека он сильный дейт а кто может победить себя он могущественный дейт тоесть өтө қуатты күч менен кубаттын айырмасы үшін ушунда күч бұл физикалық түсіндірілсе а қуат физикалық түшүндүрүлгөнү менен бул күчтөрдүн көптүгү кубат колдун күчү буттун күчү мээнин күчү көздүн күчү тилдин күчү жүрөктүн күчү мына ушунун баардыгы бірігіп тұрып қуатты береді адамда демек өзін жеңе алган адам бұл қуатты өзін жеңу бул ушул бизге жакпаган моментте бизге жакпаган моментте өзүн кармай билүү башкара билүү билесиңер биз жана айттык аң сезимдин түпкүрү дедик мына ушул нерсе аң сезимдин түпкүрүндө биздин адаттардан улам моделденет биздин адаттарыбыз биз кандай адаттардан курсак өзүбүздүн мүнөзүбүздү ошонун баардыгы аң сезимдин түпкүрүндө калыптанат то есть биздин мүнөзүбүз аң сезимдин түпкүрүндө калыптанат Егер жақшы керпіштерден, жақшы адаттардан құрсақ, бұл имаратты демек біздің ситуацияға болған мамилебиз жақшы болады. Егер эгер начар жана алсыз адаттардан құрсақ, әлбетті арқандай кандай ситуацияда біз тилекке каршы туура эмес мамиле аның кесепетіне керіптер болауыз. болобуз жағдайлар жағдайлар бізді өзүбүздөн чыгара коет мандраж болған учурлар болып калат кеді, алдасты өзүбүздү жоготуп коюшубуз мүмкүн бул пенделик алсыздыктар бирок ушул ситуациялардын бардыгын бала кезден барды, баштап ушул ситуацияда кандай жүрүш керек экендигин ата энебиз тарбияласа биздин мүнөзүбүз ушундай калыптанып барат бирок бул деген сөз бүттү эгер бала кезде ушуну тарбияланбасаң кийин ушул бойдон каласың деген сөз эмес өмүр бою адам өзүн тарбияласа болот өмүр бою өзүн тарбияласа болот караңыздар мен бир ә сүрөттү баардыгыңыздар көрсөңүздөр керек мен ушуну мүмкүнчүлүгүм азыр жок бирок мен ә... көрсөтмөкмүн интернетте бар ушул сүрөт ә... адам мындай бир таштан болгон бир адам өзүнүн чегип аткан сүрөтү бар колунда долото и жанагы балка менен ушинтип өзүн чегип атат аябай булчуңдары чыккан ушундай бир адам өзүн өзү чегип жасап атат адамдын жашоосу мына ушундай билесиңерби максатка максатка иштер жеткирбейт адамдардын сапаттары жеткирет моногу ишти кыл монгу ишти кыл монбу ишти кыл анан максатыңа десе ошол иштерди кылсаң эле жетип калбайсың балким жетпейсиң ошол иштерди кылсаң вот ошол максатка ылайык сапат болсо гана жетет адам то біздің биздин куран сүннөт адамдардын сапатына иштейт демек эч качан кеч мен сизди ишендирип кетем мисалы үчүн мен бир да күн жоқ мен эмнеге өзүмдү айтып атам мактануу эмес мен өзүмдүн тажрыйбамды айтканым мага оңойраак та оңоюраак мен дагы мындан да көбүрөөк жакшылык мүнөзгө ээ болсом болоор эле балким мен дагы жетишпестигим бардыр бирок айтайын дегеним мен күндө өзүмдүн үстүмдө иштейм туугандар азыркыга чейин ушул и сүйүнөм азырыга чейин мен күндө бир адатты пайда кылсам кайсыдыр бир жаман адаттан кутулсам аябай сүйүнөм а мен мыктыбек деген бір имараттың дагы бир гышын қоя алдым андағы дагы бир чирик жерді алып ыргыта алдым бул аябай чоң түйшүк анан ичинде калыптанып калган же болбосо кандай деп айтсам билинбеген бір чеккиликтери бар да караңыздар егерде лимонды сыга турган болсоңуздар андан эмне шығады. лимондун ширеси чыгат эч качан коондун суусу андан алманы сықса алманын ширеси чыгат андан Анардың ширеси шықпайды адамды дагы бір кризис сыға турган болсо андан эмне чыгат десе андагы бар нерсе чыгат демек анын заты қандай калыптанып қалған болсо кризисте ошол чыгат а кризис жок абалда ал өзүн жақшынақай адам кылып көрсөтүп жүрө берет сылык сыпайы көрүнгөн мен жылмайып кандай жакшысызбы деп жүрө берет вот кризисте анын заты кандай экени чыгат ошону биз тамашалап айтабыз ии мамкаң куюлуп калдыбы деп то есть сыкканда эмне чыкты андан ошондуктан кризис келе электе эгер кризис мондай болуп калса мондай абал келсе мен кимдигим кандай болду экен деп алдын ала билүү бул аябай зор түйшүк бирок аябай ушундай адамга жакшылык бере турган түйшүк алдын ала ошону текшерсеңиз аябай жакшы болот биз атайын программаларыбыз бар өзү азыр ушунун үстүндө иштеп адамдардың көбі келет өзүн билбейт өзүнүн ким экендигин билбейт кризистик абалды анан кейін көріп ал адамдын концертин көріп ал анан кийин бул күнүмдүк жашообузда жолугуп турган нерсе боянған боенгон татынакай укмуш бар жоғы келишкен қыз үйленді бала бір айдан кейін анан кейін кайнэне менен болған мамиледе идиш аяқ мамилесинде анан кейін алған аялының кім екендігін көрөт аялы да көрөт кимге тийип алганын мына ошондайдан көзгө жегенде анан көрөт кана баягы сүйүү кана баягы сүйсөмүсү демек ошон үчүн айтат да энесин көрүп кызын ал депчи то есть энеси кандай тарбия берди экен кызына затында кандай экен ну бул өзүнчө башка бир маселе демек сиз өзүңүздү эгерде кризис учурунда қармай албай айтқан болсаңыз. демек тоқтап али иштей турган ишиңиз көп экен бұл жақсы іштеш керек ә, мектепте начар оқыған балдар ә, ассаламу алейкум балам он ойлағанда үні ыйлаганда көгеріп чыкпай көгөрүп калтат эмне ә, кылсам болот калтат эмес калып жатат эмне ә, кылсам болот доктурга алып барыш керек ктелевизор көрүп отура бербеңиз азыр мени өчүрүңүз да көтеріп жіберіңіз мен кейін буну интернеттен көріп алсаңыз болады ютуб каналында бар жетинчи каналдыкы аерден көріп алсаңыз болады азыр көтерген бойдан докторға алып барыңыз айтыңыз ушундай болуп атат деп мен убактылуу иштебеймин үйдө да бирөөлөр менен сүйлөшкүм келбейт тез эле ачууланып өзүмдү кармана албай калам көпчүлүктү жактырбаймын бул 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 жөнүндө биз жана бі жогоруда айттык демек бул проблема мүнөзүбүздө балким бир текеберлигибиз барбы балким алсызбыз сыртымыздан көрсөтпөйбүз жылтыра кылып көрсөтүп койгонбуз и дем салдырышта керек бул да акыйкаты бар дем салдырыш дагы керек мына бизде кудайга шүгүр жана сеннамет деген бир мусулман клиникасы ачылды фейсбуктан инстаграмдан издесеңер ә, сцена мед деп чыгат ә, медицина илимдеринин кандидаты өзі намаз окуган шайлообек үркүнбаев деген ажекебиз бар ошол киши ачты ошол атайы, эң күчтүү молдолорду чогултуп дем салат азыр дем салдырат ушу сутка бою адамдар үзүлбөйт ошол жерде бир ә, кайрылып көрүңүз жарандар мамлекетти карап жардам күтүп отурат деп ойлойсузбу Елдің бар өз арабасын тартып қолынан келишинче күнүн көріп келишет передачаңыздын мааниси барбы дейді. албетте передачабыздын мааниси бар бұл маектешүү кризис учурунда кээ бир нерселерди аныктап алуу бұл бул алып баруучусунун катасы болушу мүмкүн мен робот эмесмин периште эмесмин бир адаммын катам болушу мүмкүн ошон үчүн мен дайыма айтам катам болсо түздөп коюңуздар деп жарандар мамлекетті жардам күтүп отурат деп ойлойсузбу мен мынтип айтып атам да бардыгы деген жокпуз албетте мамлекеті үчүн күйгөндөр бар мамлекетинен жардам күтпөй мамлекет кудайга шүгүр биздин мамлекетибиз бар экен деп мамлекет үчүн жардам берүүгө алып бурушкан адамдар да бар урушпай энетпей эле эч кимге наалыбай эле ашырганын ушу мамлекетке мен жардам ушул деп жанындагыларга жардам берип аткандар бар кудайга шүгүр күндөн күнгө ушундай жигиттер кыздар көбөйүүдө бирок ошол учурда өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн иштетпей отура бергендер да бар муну сиз жок дей аласызбы андай адамдар жок бизде дей аласызбы

Yaptıp kundu koru menin bütün mümkünçülük gördü. İşte tu yeki başkan nersi. Yaptıp kundu koru bula öğret. Mamliketin jardam kütbe öyle. Yaptıp öyle, öyle bir belanın putra böyle bir. Bula öğret Bu kadar rakmat. Bir o şöyle de uçur da. Öte köp mümkünçülükler var iken bizde. Biz mümkünçülüklerden ölkos iken biz. Beş tüm töründe olgun Su başında gel iken biz. E. Tokuz tohumunda. işkerli galip. ачыла елек мейкиндик ошол эле учурда интернет бизге бүт аламды жарым метр аралыкка алып келип койду бүт аалам аргентина дейсиңби бразилия дейсиңби каякты айтпа жарым метр аралыкты алып келип койду мурдагыдай самолет менен учуп баруунун кереги жок зарылдыгы жок ушундай мүмкүнчүлүктөрдү колдонсо да болот демекчимин эптеп күн көрүүдөн көтөрүлүш керек жакшы күн көрүүгө көтөрүлүш керек саламатсызбы Құдайға шүгүр менин жолдошум жалкоо көп уктайт алдыга жылгысы келбейт мен аракет кылып алдыға жылалы десем еле арқандай кандай айтып кызганыч жаратат қандай кылсам болот жалкоолук менен кызганыч эки башка нерсе и бул үч нерсе айтылды да бул жерде ә, жолдошум жалкоо дедиңиз көп уктайт ооба алдыга жылгысы келбейт бул маселе неге эмнеге демек аны бир жеткен, аны бир алдыға сүйрөгөн бір мақсаты жоқ эмнегеу ойлонуңуз мен аракет қылып алдыға жылалы десе, марқандай себептерді айтады. айтат кызганыч Қызған кызганганынан жылбай коюшу бұл бул, бул сиз туура эмес түшүнүп атасыз кызганыч такыр нерсе аны пытырап жүгүрүп жүрген еркек деле аялын кызганат ал кызганганынан иштебей қойып атпаса керек бұл башка нәрсе қызғаныш жөнүндө балким келечекте бір сөз кылабыз но алдыга жылбашынын себеби да балким сизде болуп жүрбөсүн сиз да карап көрүңүз жылалы деген сөздү өзү эле жылдырып койбойт қандайдыр бір моменттер бар өзі мен дагы бир нерсени түшүндүм да мага көп адамдар кайрылат бир күндө жок эле дегенде төрт беш адам кайрылат ар кандай суроолор менен акылым жетишинче мүмкүнчүлүгүм барынша бир жооп бергенге аракет кылам ошонун ичинде көбүнчө могу аялын аялы жөнүндө айткан эркектер же болбосо эрлери жөнүндө айткан аялдардын сөзү дайыма эле чын эмес экен алар өзүнүн мунаарасынан айтат экен да өзү көргөнүн айтат экен а чыныгы себеби эмнеде десе тиги кишиден угуш керек экен ошондуктан мен жолдошуңуз менен сүйлөшмөйүнчө сиздин сөзүңүздөн улам айтып койгонум менимче туура эмес болот деп ойлойм адам баласы караңыздар энергия қуат алып тұруы керек зарядты ұқтағандан, көнігі жасағандан, тамақтан, жаратылыштан алады. мисалы мен эртең менен жасап контрастыны душ алам бір күн толық энергия алуу көтерін көтөрүңкү жүрөм азамат әң тұра жооп қуаттыға каерден алады десе эң тұра жоопту бери тат Kıymıldan, mükünü güce sonun burad. Tabaktan. Cana yaratılıştan. En tura jo. Ben bunu şu üçü ösün, sizlerge sunuş kalam. Jo bu şu, kuatlı kayaktan Tura tamaktan o tertibinen alavuz tuğandar. Tamaktan, uykudan, cana kıymıldan. Şu üç nersi. Tamak, adal boluşu gerek. Biz tamaktan kuramın bilişi üst gerek. Kaysı mağalda ceyiş gerek. Mağalın bilişimiz gerek. Ölçümün bilişimiz gerek tamakta. Çana su iç kendi bilişimiz gerek. Hazır buna su iç gerek adamlar 5 litre geçeğini içip boğruna oturuz var adı dedi. Çok. Bunun da hesabı var. 1 kilogramga mınça milli litre iç gerek diye. mesela şu men, menin ölçümde adamlar no, orta hesapta bir tane kırgız tanıklar 2 litreden 3 litre geçeğini su iç gerek. Ondan aşık, aşık. жана бул сууну ичүүнүн да орду бар тартиби бар мунун баардыгы туура тамактануу тренингтеринде айтылат бул өзүнчө чоң өнөр машине тейлегенди билебиз бузулуп калса кимге барганды билебиз бузбай айдаштын жолун билебиз тейлегенди билебиз майын өз убагында куюп туруш керек мондай синтетика май куюш керек органика май меникине болбойт коробкасына мынча убакта май куюш керек деп машинени туура иштеткенди билебиз да денебизди туура иштеткенди билбей калдык туугандар демек мен сиздердин баардыгыңыздарды ушул туура тамактануу тренингдерин издеңиздер мисалы үчүн бизде бе сайтында бар ушул тренингтер кіріп көріп үйрөнсөңүздөр болады. Тамақ адал болуш керек анын құрамын билишибиз керек өлчөмүн жана маалын су ичкенди билишибиз керек экинчиси кыймыл бул жөн эле кетмен көтөрүп иштегенден эмес кыймыл кыймыл бул дене кыймылдай турган системасы бар И ученичесі ойқу. Субкасына жоқ дегенде 8 саат сапатты ойқу керек. Екі бөлі ұқтайсыз бұл, үш бөлі ұқтайсыз бұл башқа маселе. Демек, жалқолықтың жең ең күшті жолу денеге қуат беру керек. Адырелі ұшын жасырлақ, адырелі пайда олып қалбайды. Жоқ дегені бір 10 күн, 1 ай ұшын үстінде олықты үштейіз, режимге отырауыз, диетаға емес, режимге отырауыз, тартипке отырауыз, жана қуаттың пайда болғанын байқы байда движение кылыш керек деп қалғаныңарды байкабай да каласыңар мына туғандар туугандар баардыгыңыздарга аллах разы болсын бізге берілген уақыт ушуну менен аягына чыгып атат аллах насип етсе ертең дағы саат 11 бирде жолугушабыз бүгін көрбөй қалғандар outube каналынан көріңіздер жетинчи канал деп алсаңыздар чыгат жана башқаларды чакырыңыздар бізменен менен чогуу болсун эртең да ушул темабызды улантабыз анда коштошобуз саламу алейкум